Өлгөн адам карызы мойнунда мүрзөдө кыйналып жатат, карыз берген адамдар дүйнөдө кыйналып жатат. Эмнеге? Биз карыз алып кайтара албай жаткандыгыбыздын себеби, канча күнгө карыз берген болсо, ошончо күн, ошончо сомдон садака кылган сообун алат. Карыз берген адам өзү жаман көрүнүп жүрөт да, сурай берип, аягында садака сураганга эле окшоп каласыз да. Ал шейит болуп каза болобу, намаз окуп жатып каза болобу, Каабанын ичинде сеждеде каза болобу, ал жагы айырмасы жок. Аллах Тааланын өкүмдөрүн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизге өзүнүн берекелүү хадистери менен түшүнүктүүрөөк кылып түшүндүрүп берген. Ыйык Курандын чечмеси — Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мубарак хадистери. Жашообуз жеңил болсун үчүн, жашоодо кыйналбайлы үчүн бизге өзүнүн жашоосун, айткан сөздөрүн сабак кылып, дин кылып калтырган. Дин — Аллахтын өкүмү жана сүйүктүү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын берекелүү жашоосу да, айткан сөздөрү, жасаган иштери. Ар бир адам өзү өмүрүнүн акырына чейин билбеген нерсесин үйрөнүп өтүүсү, өзүн «мен билбеймин, үйрөнүп жүрөмүн» деген сезим менен жашап жүрүү өтө жакшы бир сыфат. Себеп, качан адам баласы «мен билемин» деген кезден баштап, анан кемчилиги карала башталат. Окуучу, үйрөнүүчү адамга ар бир адам көз жумат. Машина айдаганды үйрөнүп жүргөн айдоочуга башка машина айдоочулар дагы жана ошондой эле ГАИ кызматкерлери дагы көз жумушат. Себеби ал эмне дейт? «Мен үйрөнүп жүрөм» дейт. Жашоодо өмүр бою «мен илим алып, үйрөнүп жүрөмүн» деген адамга дагы Аллах Таала ката кемчиликтерине жеңилдик берет. «Мен билем» деген кичине чоңураак сөз болуп калат да. Ошого «Илим үйрөнүүчүлөргө азык» деген китепти аалымдарыбыз Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын берекелүү сахих хадистерин чогултуп, бизге азык кылып калтырып кетишкен. Бүгүнкү сабагыбызда биринчи хадистин мазмуну: Бисмиллахи рахмани рахим. قال النبي صلى الله عليه وسلم: مطل الغني ظلم. رواه الشيخان. Бул хадисти имам Бухари жана имам Муслим рахматуллахи алейхима экөөсү тең китептеринде жазган өтө сахих хадис. Мааниси: мүмкүнчүлүгү бар адамдын карызын бербей кечиктирүүсү зулумдук болот. Өзү карыз алуу шариятта дурус болот. Карызды азык оокат үчүн эле алса болот да. «Үй куруп жаттым эле, акчам жетпей жатат» деп карыз алганга болбойт. «Машина алайын дедим эле, кичине акча жетпей атат» деп карыз алганга болбойт. «Чоң той өткөрөйүн дедим эле, ошого өзүмдүн акчам жетпей атат» деп карыз алганга болбойт. Эмнеге болбойт? Себеби Аллах Таала бизге чоң үй, кымбат машина, чоң той кылып берем деп милдет алган эмес, ырыскы берем деп милдет алган да. Ошого продуктага акчасы учурда жок болуп калып, үйгө азык оокат үчүн бир жума, 10 күнгө карыз алып турса болот. Себеби Аллах ырыскы берет да, эртең Аллах берет бир жерден, анан кайтара калат. А биздин арманыбыздагы машинени алып беремин деп Аллах убада кылган эмес, туугандар. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Жер бетиндеги жандыктын ар бирине ырыскысын беремин деп Аллах милдет алган, напсисин, каалоосун беремин деп эмес. Ошого карызды кээ бир дүкөндөрдө, айылдарда өзгөчө, май, нан, нары бери алып туруп жаздырып коет. Дурус эле. Берген адам макул, бир жумага, 10 күнгө же кээ бирлер айдын аягына, айлык алганга чейин деп жаздырат. Карыз берген адам 100 сом карыз берип, 100 сомго бир нерсе берди карыз, 200 сом, 500 сом, канча күнгө карыз берген болсо, ошончо күн, ошончо сомдон садака кылган сообун алат. Бирөө сизден: «Айлыгым тийгенче 10 күнгө 2000 сом берип туруңуз, үйгө ун алып алайын», — дедиби? Сизде мүмкүнчүлүк барбы? 2000 сом берип турдуңуз. 10 күнгө чейин күнүнө 2000 сомдон садаканын сообун Аллах сизге берет. 10 күндөн кийин ал киши карызыңызды да кайтарып берет. Эмнеге? Ырызкын Аллах милдет алган. Биз карыз алып кайтара албай жаткандыгыбыздын себеби, биз азык оокаттан башка нерсеге карыз алып алганбыз да. Стройкага карыз алганбыз, машинеге, тойго, дагы башка нерселерге. Адам карыз алып ажылык, умрага барат. Ошондуктан макул, шариятта карыз алуу уруксат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да карыз алган, бирок азык оокатка эле алган. Бирөөлөр ачка калып, кыйналып, арызданып келгенде, бир мусулман эмес бирөөдөн, Заид бин Санаа деген жөөттөн карыз алып, ошолорго берип турган, мөөнөтүн дагы белгилеп, убагында кайтарып берген. Эми кимдир бирөөдөн карыз алдыңыз. Карыз алганда берип тур десе эле бере бербеш керек. Карыз алып, карыз бергенде, туугандар, ишеним бул башка нерсе. Мага ишенбейсиңби? Жакын доспуз го, таанышпыз, кесиптешпиз, кошунабыз, бул башка нерсе. Жаназада эмнеге бул адамдын мойнундагы карызын ким мойнуна алат десе, же уулу, же байкеси, же атасы чыгат. Ошол кезде молдо мындай деп айтат: «Кайсыл адамдын аласасы бар болсо, жазуу кагаз менен, эки күбө менен келсе, анан ушул адам берет». Жөн эле бир адам келип: «Атаңыз мага 1000 сом карыз эле», — десе, ал адамга берүү милдет эмес, бербейсиз ага. Каяктан билем? Ошондуктан карыз алуудун эрежеси: бирөө сизден карыз алдыбы, жазыңыз: «Мен баланча түкүнчө, баланча түкүнчөдөн 10 000 сом карыз алдым 10 күнгө». Эки күбө чакырып, күбөлөрдү да жаздырып, алар көрсүн, кагаздын бирөөсү сизде, бирөөсү сизде турсун. Биз эмне дейбиз? Азыр 21-кылым, кагаз доору, бумажный век. 14 кылым мурда Аллах Таала бизге насыя мамиле кылууда эмне кылыш керекти ачык айкын бир бир тамгасына чейин Аллах үйрөтүп койгон. Жаза албаган адам тууралуу эмне деген? Жазуучуну жалдап жаздырсын деген. Күбө издегенде эки эркек таппай калса, бир эркек эки аялды күбө кылсын деген. 14 кылым мурда. Бакара сүрөсү, Курани Каримдеги эң узун сүрөлөрдүн бири, эң акырында, акыркы беттеринде бир бет, 15 катар, бир аят, Тадаюн аяты, насыя аяты. Аузубиллахи. Я айюхаллазина аману, ыймандуулар, о ыймандуулар, биз сиздерге кайрылып. Иза тадаянтум бидайнин ила ажалин мусамма, качан силер бир насыя мамиле жасасаңар белгилүү бир убакытка, фактубу, жазып койгула. Васташхиду шахидайни мин риджаликум, эркек кишилерден тауып, эки эркекти күбө дагы кылып койгула. Бизде азыр ишенбейсиңби, ишенбейсиң. Чоң акчаны, бир адам каза болгон, бирөөлөрдөн алган. Алган адамдар келсе, кагазы жок. Өлгөн адам карызы мойнунда, мүрзөдө кыйналып жатат, карыз берген адамдар дүйнөдө кыйналып жатат. Эмнеге? Шариятка ылайык, мыйзамга ылайык карыз бербегендигибиз үчүн. Ошондуктан жазуу болуш керек. Эми карыздын убактысы келди, өзү убактысы келгенде кайтарып берген эң жакшы. Мүмкүнчүлүк бар, карыздын мөөнөтү келди, бир айбы, 10 күнбү, эми канчага сүйлөшкөн, ошол кезде шарты бар болуп туруп бербесе, бул зулумдук деди. Зулумдук деген күнөө. Бар мүмкүнчүлүгү, бирок бербейт. Бербейсизби десе, мына кичине күтүп туруңуз, берем. Бир жума, мына эртең, понедельник күнү. Туугандар, карыз бул ушунчалык оор маселе, ушунчалык оор маселе. Адам баласы өлгөндө эң биринчи карыз маселеси козголот да, жаназада окулбайт. Эмнеге? Себеби адам баласы мойнунда карызы бар экен, бейишке кире албайт да. Ал шейит болуп каза болобу, намаз окуп жатып каза болобу, Каабанын ичинде сеждеде каза болобу, ал жагы айырмасы жок. Мойнунда карызы бар экен, ошону төлөмөйүн эч жака өтө албайт. Себеби Аллах өз акысын кечет. Бирөө, мисалы, намаз окубай койду, бир канча намаздары калып калдык, Аллах Таала кааласа кечет, ишеничибиз толук. Бир ката кемчилик келтирип койду, орозосунда кемчилиги бар эле, Аллах кааласа кечет. Бирок бирөөдүн акысын, өзгөчө карызды Аллах кечпейт, аны төлөш керек. Ошого каза болгон адамдын калтырган мал мүлкүнөн эң биринчи карызы төлөнөт. Анан бирдемке калса, андан кийин осуяты аткарылат үчтөн биринде, андан кийин мураскорлоруна бирдемке калса тиет. Карыз биринчи орунда төлөнөт. Ошого жаназада баарыңыздар күбө болгонсуздар, кана ким мойнуна алат карызын деп. Ошондуктан карыз өзү колдон келишинче албаганга аракет жасаш керек, алсак убагында кайтарып бергенге аракет кылышыбыз керек. Бүгүн мына ушул жерде отургандарыбыз эле ким карыз берип ала албай жүрөт десе, өтө көп адамдар кол көтөрөбүз да. Мен бергем, ала албай жүрөт. Бергенбиз, бирок ала албай жүрөбүз. Ким карыз алып төлөй албай жүрөт? Калган жарымыбыз кол көтөрөбүз: мен алгам, төлөй албай жүрөм. Бул жөнөкөй карыз. Жанакында пайызсыз карыздар тууралуу айтылып жатат. Пайыздуу карыз, Аллах кечирсин аны. Ошондуктан адам баласы Аллах берген айлыкка, Аллах берген ырыскыга каниет кылып жашаганы жакшыраак. Карызга алып бизнес кылган, ушул мүмкүнчүлүккө жараша эле кылып жүргөн жакшы. Карызы болгон адам түнү күнү ойлош керек: мен карызды төлөшүм керек. Аалымдарыбыз айтат, карызы болгон адам эт жегенге, таттуулук жегенге акча кетирбесин, ал акчасын чогултуп карызын төлөсүн. Нан чай ичип турсун, карызын төлөсүн биринчи орунда. Кимден карыз болсо, айырмасы жок, ал мамлекеттен карызсызбы, бир жеке адамдан карыз, карыз. Мамлекеттен карыз болгон бул жалпы өлкөдөгү адамдардын карызы болуп саналат да. Себеби мамлекеттин казынасында өлкөнүн баардык жарандарынын акысы бар да. Ошого баары бир карыз, төлөш керек. Албаганга аракет жасаш керек, алган болсок убагында төлөгөн эң жакшы. Бүгүнкү күндө карыз берген адам өзү жаман көрүнүп жүрөт да, сурай берип, аягында садака сураганга эле окшоп каласыз да. Качан бересиң десеңиз, жаман көрөт. Чала берсеңиз же албайт, мамиле бузулат, учурашпай каласыз. Бир мечитке катташкандар бир мечитке келбей коет, бир тойго экөөсү барбай коет. Карыз маселе. Ошо албаганга аракет жасаш керек. Алган болсок, мүмкүнчүлүк болгондо төлөп коюш керек. Болбосо анда убактысы келгенде, мөөнөт бир ай бүттү же 10 күн бүттү, барып: бир тууган, мен сиз менен 10 күнгө сүйлөштүм эле, кичине шарттарым болбой калып, мага дагы 5 күн мөөнөт берип турасызбы десе, канчалык көңүлү тынч болот. Эми ошол 10 күнгө чейин канча карыз берген болсо, ошончодон сооп алса, кошуп берген мөөнөтүнө күнүнө эки эсе садака кылган сообун алат. Бул карыз берген адамдын артыкчылыгы. Бирок бул жактан биз дагы аракет жасашыбыз керек да, батыраак эптеп. Карызды төлөп бүткөнгө. Аллах мүмкүнчүлүк бергенде карызды төлөбөй кечиктирип жүргөн зулумдук кылган болот, зулумдук менен тең болот. Ошого карыз албаганга аракет жасайлы. Карыз карызды чакырат, карыз менен эчтеке кыла албайбыз. Карыз алып туруп, анан төлөгөн убакытта бир себептерди айтып, карыз берген адамды айыптуу кылып коебуз. Карыз алган учурда эркекче бир айда кайтарам деп алган адам кайтара турган учурунда «Машинам сатылбай калды, бир досум акча бериш керек эле, бербей калды, мына Россиядан жөнөтүш керек эле, жөнөт», ушунчалык көп себеп. Бул мусулманчылыкка дагы, бул адамгерчиликке дагы, эркекчиликке дагы жатпай турган нерсе. Сиз өзүңүздүн маселелериңизди ортого коюп, бул адамды кыйналганга айласыз кылып жатасыз. Сизге ишенип, бул адам башка бирөөгө сөз берип коет, сиз бербейсиз. Ортодо бул бир жакшы, таза, чынчыл адам орто жолдо калпычы болуп калат. Ошондуктан карыз мамилесиге өтө этият бололу, туугандар. Албайлы, колдон келишинче албайлы. Алган болсок, тез арада берип кутулууга аракет жасайлы, азбы, көппү. Кээ бир карыздар бар, өтө көп убакыт болуп унутулуп калынган. Мисалы, кээ бирлер 10 жыл, 20 жыл мурда бирөөдөн алып, азыр жок. Азыр эми адамды тапканга өтө мүмкүнчүлүк бар доор. Издеп табып, өзү бар болсо өзүнө, жок болсо мураскорлоруна ошол акчаны, карызды берип коюш керек. Кечирилип кал, жок, кечирилбейт. Эгер кечирген болсо, анда ошол адамдан мүмкүнчүлүгү жок, такыр төлөй албаса, барып кечиртирип алсын да бир жолу менен. Болбосо акыретке калып кетсе, экөө тең кечирбейт. Аллах Таалам баарыбызга бергенине каниет кылып жашай тургандардан кылсын, туугандар. Карыз албайлы. Бар болсо, анда Аллахтан сурап, дубалары бар өзүнүн. Дайыма даарат менен жүрүп, үйгө киргенде салам айтып, бисмилланы айтып, үйгө кирип: «Аллахумма кфини бихалалика ан харамик ва агнини бифадлика амман сивак», күндө жети жолудан окуп, истигфарды көп көп айтып, каражатты, расходду азайтып, жолдорун баарын жасап, карыздан кутулуш керек. Айырмасы жок, карыз берген адам мусулманбы, мусулман эмеспи, айырмасы жок. Мамлекеттен карызсызбы, бир жеке адамданбы, фирмаданбы, карыздан кутулуш керек. Кутулбаган адам, мүмкүнчүлүгү болуп туруп кутулбаган адам заалым болуп саналат. Ал эми заалым жакшы эмес да. Бирөөдөн карыз алып бербедиңизби, ошол адам каргаса тиет да. Эмнеге? Ал жабыркаган адам. Ар бир адамдын эле каргышы тие бербейт, жабыркагандыкы тиет. Карызын кайтарбасаңыз, ошол адам жабыркагандардын катарына кирет. Ошого көп карыз албаш керек. Продуктыдан башка нерсеге албаганга аракет жасайлы. Ал эми бергендер, жанагы дүкөн иштетип жатып бергендер, 10 күн, бир жума, бир айга дептерге жаздырып тургандар өтө чоң соопко ээ болушат. Бирок ошолордун дагы дүкөнүн зыянга учуратпай, убагында убагында берип турсак, алардын дагы иши жүрүшүп турат.